Дүйнөдө ийгиликке карай алгачкы кадамын таштаган стартаперлер жаңы бизнес долбоорлорду түзүп чыгышты жана өзгөчө форматтагы продукт катары бизнестин айырмаланары далилденди. Дал ушул өңөттө Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин атайын буйругунун негизинде инсандын социалдык ийгиликке жетүүсүн камсыздоо жана студенттердин педагогикалык чыгармачылык өнүгүүсүнө багытталган инновациялык билим берүү чөйрөсүн түзүү максатында Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде бизнес инкубатор түзүлдү. Учурда бизнес инкубатордо бир канча багыттар боюнча жаңы стартаптардын долбоорлору түзүлүп, иш жүзүнө ашууда. Алгачкылары болуп тигүүчүлүк цехи ишке киргизилип, мында окуу жайдын студенттери үчүн ар кандай формалар тигилип, ижарага берилип, сатыкка чыгууда. Цехте тигүүчүлүккө жөндөмдүү студент кыздар ишмердүүлүк жүргүзүп, тынымсыз тапшырыктарды кабыл алышууда. Тигүүчүлөр үчүн окуу жайдын эсебинен жалпы 200 000 сом акча каражаты бөлүнүп, 4 даана тигүүчү машина жана 2 даана оверлок салуучу машина сатылып алынды. Бул менен бирге ар кандай маалыматтык баракча, журнал жана китептерди чыгаруу багытында басмакана кызмат көрсөтүүдө. Мында да студенттерден түзүлгөн топ окутуучулардын жана студенттердин бардык талаптарын ишке ашырып жатышат. Басмакана 3 миллион сомдук жаңы үлгүдөгү типографиялык каражаттар, анын ичинде компьютер, түстүү принтер, электр тутумдуу степлер, санариптик дупликатор, кагаз кескич, жылтырлоочу, буклет жасоочу каражаттар менен камсыздалды. Албетте, стартап долбоорлор бул менен гана чектелбейт. Бизнес инкубатор түзүлгөн күндөн тарта окуу жайда ишкердик долбоорлорду түзүү жана аны жүзөгө ашыруу максатында түрдүү номинацияларга конкурс жарыяланган. Ага 10дон ашуун долбоорлор келип түштү. Ар бир долбоор илимий-техникалык кеңеш тарабынан кылдаттык менен каралып, жыйынтыгында эң мыкты деп тандалгандарына иш жүзүнө ашыруу аракети жүргүзүлөт. Учурда илимий жактан негизделген козу карын өстүрүү жана күнөс гана куруу долбоорлору каралып, ишке ашуу алдында турат. Бизнес инкубатор жаңы көйгөйлөрдү чечүү үчүн идеяларды жаңылап, университеттин студенттерине, жаш окумуштууларына стартап долбоорлорду жазууда жана ишке ашырууда колдоо көрсөтүп, алдыда өлкөбүздүн өнүгүүсүнө чоң салым кошкон стартаперлерди даярдап чыгарат.